Газпромнефть май куючу жайларынын түйүнүн аракет кылып утуп ал акциясынын экинчи бөлүгүнүн жеңүүчүлөрүнө салтанаттуу сыйлык тапшыруу аземи бүгүн Бишкекте болуп өттү. Эске салсак, экинчи этап үстүбүздөгү жылы 22 июндан 27 августка чейин созулган. Баалуу белектерди алуу үчүн 97 миңден ашуун скетч-карт ойнотулган. Мы благодарим всех участников. Биз бардык катышуучуларга бизди май куючу жайлардын түйүнүн тандап алган үчүн ыраазычылык билдиребиз. Газпромнефть май куючу жайлар түйүнү 12 жылдан бери тынымсыз баалуу байгелер менен масштабтуу акцияларды уюштуруп келет. Мунун баарын биздин кардарларыбызга, биздин станцияларда май куюуга ыңгайлуу жана жагымдуу болсун деген ниетте жасалууда. Бизге келген кардарларга Россиянын сапаттуу Евро-5 стандарттагы майларын куюу менен бирге чыныгы баалуу белектерди утууга мүмкүнчүлүк тартууладык. Азыркы учурда аракет кылып утуп ал акциясынын 3-чү бөлүгү кызуу жүрүп жаткан чак. Ага катышуу эң оңой. Газпромнефть май куюучу жайынан 10 литрге чейин күйүүчү жана майлоочу майдын кайсы түрү болбосун куюу керек. G-Drive майын куюу менен мүмкүнчүлүгүңүздү 2 эсеге арттырсаңыз болот. Ар бир 10 литр майга 2 мөөр басылат. 10 мөөр чогулган соң купонду скетч картага алмаштырып, анын кодун 3W-GPN-Promo-KG сайтындагы акцияга каттатуу керек. Же болбосо QR кодду аракет кылып утуп алаттуу мобилдик тиркемеге каттоо керек. Ушундай Газпромдо акция болуп атат дегенден ушу акцияга катышканбыз. Бул акцияга мен уулум ар дайым ошо биз май куюп келгенде баарын балам кирип турчу. Ушу балам алып барып берем ушу велосипедди. Балам утуп алды десем болот да. Биз буга чейин дагы Газпромдон мындан бир 5 жыл 6 жыл мурда стиральный утуп алганбыз машина. Байгел орунда эми буюрса 3-чү этап болот экен машинаны утуп алалы деген ой бар. Акциянын экинчи бөлүгүндө Газпромнефть компаниясы телевизор, ноутбук, спорттук велосипед, смартфон, түнкүсүндө видеого тарта турган авторегистратор, фитнес-клубка кирүү үчүн карталар, автомобиль үчүн түзүлүштөр жана G-Drive күйүүчү жана майлоочу май куюуга сертификаттарды ойнотту. Көп жылдан бери Газпромдон куям. Ушул Газпром ушундай оюн уюштуруп, эме кылганда мен телевизор утуп алдым. Көп жылдан бери Газпромдон куям май. Газпромдун жетекчилерине, иштеген жумушчуларына чоң рахмат. Биз барган сайын тээлеген кишини капа кылбай жакшы тээлеп, жакшы жөнөттүрүшөт. Газпромдун чоңдоруна чоң рахмат. Ал эми баш байге дүйнөнүн кайсы бурчуна болбосун 2 кишилик саякатты Владимир Мальков утуп алды. Надежда была, конечно. Мен ар дайым Кубага барууну кыялданчумун. Бул акцияга катышып утуп алганыма кубанычтамын. Уюштуруучуларга рахмат. Азыркы учурда аракет кылып утуп ал акциясынын 3-чү бөлүгү кызуу жүрүп жатат. Алдыда катышуучуларды Газпромнефть май куюучу жайлар түйүнүнөн дагы бир оюн жана жаңы дизайндагы Renault Captur автомобили күтүп турат. Аракет кылгыла жана утуп алгыла.